Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 8-июль 2025-жыл. Мен бүгүн Ош шаарында, Черемушка кичи шаарчасында жайгашкан Шота Руставели эки кабаттуу жетинчи үйүнүн экинчи кабатында жайгашкан 13-квартирасын жарнамалаганы келип калдым. Бул үйдүн сыртын тартпоомду үйдүн ээси өтүндү, себеби бул үйдөн 200 метр, 150-200 метр алыстыкта жол салуу болуп атыптыр, жол салынып атыптыр. Ошого күнүгө чаң болуп, үйдүн сырттары анча жакшы абалда эмес, тартпай эле коюңуз деп суранды. Бул үй кирпичтен, калың кирпичтен салынган, калың дубалдары. Үй полу деревянный, эшиги мындай пластиктен. Бисмилла деп киребиз. Коридору тар эмес, туурасынан 1 метр, бутту оңой чечип кийгенге болот. Оң жагында кийим илгичи. Кийим илгичи бул болсо комнаттар аралык эшиктери эки жака ачылат. Сол жагында болсо, киргенде сол жакта туалети ваннасы менен, туалети бир, раковинасы Аристон жаңы, дубалдары мындай пластиктен, потологу. Ваннасы дагы тар эмес. Эми болсо залына киребиз. Залы бул болсо залы чоң, потологу болсо ушундай материалдан жасалган. Меймандар кенен отурганга дивандары чоң, столу. Айтмакчы, ушул боюнча сатылат: диван, стол, үйдө кандай эмерек болсо, ошолор менен кошо сатылат дейт үйдүн ээси. Бул жакта болсо терезеси пластик, Сулайман тоогу аябай жакын болгондуктан көрүнүп турат. Мына, көрүп турасыздар, Сулайман тоо көрүнүп турат, күнүгө чыкса болот Сулайман тоого. Бул жагында болсо кухнясы, гарнитуру, гарнитурунун артында вентилятору бар, природный газ, отопление. Айтмакчы, үй борборлоштурулган жылуулук системасына жакын болгондуктан, кышында аябай жакшы ысыйт. Терезеси пластик, кышында майка менен жүрсө болот, жылуу, курук үй. Эми бул жака киргенибизде уктоочу бөлмө. Уктоочу бөлмө кичинекей эмес, орточо, терезе пластик, отопление, отопительный системасы бар, ар бир үйүндө бар отопление. Эшиги сосна. Бул жакта болсо шкаф, бийик, потолокко чейин шкаф, баардык буюмдары, кийим кечек, төшөктөр ушул жака батып кетет. Бул жакта болсо балдардын сабакка даярдануучу бөлмөсү, балдар жатуучу бөлмө. Узун, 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 мындай отопление бар, терезеси пластиктен. Бул жактан карасаңар, Ататүрк багы көрүнүп турат. Ататүрк багы жанында Кыргызстан кинотеатры. Бул жерден көптөгөн маршруткалар өтөт. Азыр жаңы базар ачылган Мегаполис жакта, ошол жака ушул жерден өтөт: 157, 9-автобус, 127. Ушул жерден өтүп, ошол базарга барып кайтат. 146, 43-автобус, 13-автобус ушул жерлер, ушул жолдон өтөт, мына жолдон жанынан. А Ататүрк паркынын наркы жагынан, жолдун наркы жагынан, аркы четинен болсо Араванскийди көздөп ошол эле автобус, маршруткалар кетет. Араванскийге жөө түшүп кетсе болот, аябай жакын. Бул үй дээрлик центрде жайгашкан. Жайгашкан жери өтө сонун, абасы таза, сквердин жанында. Баардык инфраструктураларга жакын. Эмкана төртүнчү жанында, 200 метр, роддом областной, анын жанында государственный, мамлекеттик бала бакчалар, мектеп, ВЛКСМ мектеби жанында, жаңы салынган мектеп. Андан сырткары менчик дагы бала бакча, мектептер жайгашкан. Сулайман тоонун жанында, үйгө жакын жерде. Эми, туугандар, үйдүн ээси бул үйгө, эгер баасына кызыксаңыздар, баасын 60 000 доллар дейт. 60 000 доллар сурайм дейт, дагы келишебиз дейт, ала турган адам болсо сүйлөшөбүз дейт. Үйдүн ээсинин номерин экранга жазып кетем. Эгер сиздерде үй, сатыла турган буюм тайым, бизнестер болсо, ушул канал аркылуу берсеңиздер болот жарнамаларды. Каналга катталабыз, видеолор жакса, лайктарды басып, каналдын көтөрүлүшүнө жардам кылабыз. Комментарийлерди, ой пикирлерди жазып кетебиз.